шаарындагы Бабур атындагы Өзбек академиялык драма театрынын реконструкция болгондон кийинки расмий ачылуу аземи болуп өттү. Ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин биринчи орун басары Кайрат Иманалиев, Өзбекстан Республикасынын маданият жана туризм министри Азатбек Назарбеков, президенттин Ош облусундагы өкүлү Элчибек Жантаев, Ош шаарынын мэри Бактыбек Жетигенов жана эки өлкөнүн маданият кызматкерлери катышты. Ушул жаңы театрды бизге чын жүрөктөн белек кылып берген бир туган жалпы Өзбекстан элине халк башчысы урматтуу Шавкат Миронович Мирзиёевке жалпы Кыргызстан Өзбекстан өкмөтүнө биз Кыргызстан өкмөтү дагы эли дагы ушул жерде турган тургундары дагы чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге рахмат. Bugünkü keçe şu kadar uluğ keçe ki bana şu iki halk için bana fakirlenedigen joyim her doim halklarını birleştiredigen narsa bu sanat ekenligi yana bir kere ispatını bugün kursatıyordu. Madaniyat, sanat doim halklarını bir dek, bir muş dek üşlep duradigen, boğulap duradigen, birbirine mihrini, muhabbetini aşıradigen Бул күнү манасчылар, акындар, ырчы, чуорчулар бир аянтка чогулуп, келген конокторго жагымдуу маанай тартуулашты. Бир саатка созулган концертте кыргыз-өзбек достугун даңазалаган ырлар жаңырды. Иш-чарада министрлер кабинетинин жогорку кеңештин жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн атынан Өзбекстан Республикасынын маданият жана туризм министри Азатбек Назарбековго сыйлоо белектер тапшырылды. Мындан сырткары театрдын курулуш иштерине салым кошкон театр жамааты да куру калган жок. Ошол эле учурда Бабур театрынын 100 жылдыгынын урматына театрдын кызматкерлери Түрксой эл аралык уюмунун медалдары менен сыйланышты. Чыгарларыбыз ачылды. Bugün bizim yüreğimiz açıldı, bugün bizim kalbimiz açıldı. O şu kalbimiz açılganda ona canlı tiyatrdın, kutlu tiyatrdın canlı imarat açıldı. Bu demek biz Kırgız eli dağı, Türk eli dağı, Özbek eli dağı, varı bir Türk dünyasının, varı Türk dünyasının bir tamarımız, Türk atanın baldarımız. Bizde bölüşü tıkan hiç nesi yok, bizde birge tıkan gök nesi var. O şunun biri en başlı тамыры бул маданият. Орто Азиядагы эң байыркы театрлардын бири болгон Бабур театры 100 жылдыгына карата капиталдык оңдоп түзөөдөн өттү. Ремонт иштерин толугу менен Өзбекстан каржылады. Мындай чечим президент Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон расмий иш сапарынын алкагында кабыл алынганы маалым. Мына ушул бүгүнкү күндөгү Бабурдун атын алып жүргөн Ош мамлекеттик академиялык Өзбек музыкалык драма театры байсалдуу жана даңктуу жолду басып өткөн. Мына ушул театрыбыздын имараты толугу менен реконструкциядан эки өлкөнүн президенти урматтуу Садыр Нургожоевич Жапаровдун, урматтуу Шавкат Миронович Мирзиёевдин демилгеси менен мына биздин маданият ишмерлерине тартууланып отурат. Кыргыз-өзбек достугунун данакери болгон Бабур театры Орто Азиядагы эң байыркы театр болуп саналат. Театр 1918 жылы түзүлгөн, 1992 жылы өзбек акыны Бабурдун ысымына өзгөртүлгөн. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.